YouTube каналын көрүп жаткан волейбол сүйүүчүлөр, спорт көрөрмандары. Назарыңыздарда Кыргызстан жаштар курамы менен Өзбекстан курама командасынын оюну тартууланып жатат. Анда эмесе биз оюндарды баштайбыз. Келиңиздер. Кеңейтилген тизмеси менен тааныштырабыз. 15-чи номер Либера Голдорбек уулу Азим, улар командасынан 10-чи номер Амангелди уулу Астандил, космочу Билим командасынан Ханымбегүлү Кошой, улар командасынан 7-чи номерде паркетке чыгат. 12-чи номер Калдарбек уулу Самат, Отор волейбол клубунан 15-чи номер Кожомберди уулу Нурбек, бул Ошму волейбол клубунан Ахматалиев Касым, кайшылаш чабуулчу бул СКА МО КР клубунан Сатыев Кадырбек, бул дагы СКА клубунан 1-чи номерде аянтка чыгат. 14-чи номер Нурланбек уулу Бекзат, Отор командасынан 8-чи номер Абдумон уулу Ильяс, Отор командасынан 9-чи номер Абылкасымов Норзбек, Салам Алик командасынан ошондой эле 2-чи номерде Жаркынбаев Арген Ошму командасынан. Ал эми оюнга старт берилди. Аянттагы старт курам менен акырын оюндун жүрүшүндө тааныша беребиз. Кыргызстан Өзбекстан оюндарына ийгилик каалайбыз. Кезектеги упай Кыргызстан курама командасына. Топту оюнга кошуу үчүн Кожомберди уулу Нурбек аянтка жакын келе жатат. 5-чи номердагы Нурбек Кожомберди уулу бул Кыргызстан курама командасынын негизги курамда дагы ойногон, мына эс жасады бирип эле. Тажрыйба алуу жаш келечекте оюнчуларыбыздын бири. Итак, 2-0 впереди Кыргызстан. Подача. Капитан команды сборной Кыргызстана на подаче. Сетка. 1-2. Топ Өзбекстан. Оюн торуна тийип калды. Мына ушул Кыргызстан курама командасынын машыктыруучусу Бакыт Алиев жана жардамчы машыктыруучу Гапаров Ниязбек экенин эсиңиздерге сала кетели. Подача. 4-й номер Өзбекстана подаёт. Кабулжанов Мухаммад Кабулжан. Нурбек Абылкасымовтун чабуулу ишке ашты. Кезектеги 3-чү упай Кыргызстан курамында. Кыргызстан жаштар курамы өткөн жылы декабрь айында Бангладеште өткөн турнирде дагы ийгиликтүү катышып келген. Мына ошол курамда азыр бир гана Норзбек Абылкасымов жаңыдан кошулуп оюн жүргүзүп жаткан учуру. Кыргызстан жаштар курамы ушул турнирге атайын кошулду. Негизги курамды күчтөндүрүү максатында жаш оюнчуларды шыктандырып, алардын тажрыйбасын арттыруу максатында кошулган. Мына биз жемишин көрүп атабыз. Соңку оюндарда абдан жакшы көз жоосун алган оюндарды көргөзүп жаткан үчүн. При счете 1-5 сборная команда Узбекистана берет первый тайм-аут.
пользуясь случаем, хочу ознакомить вас основным составом, который играет на площадке. Стартовый состав сборной команды Узбекистана. Номер 2 Хасинов Буниетбек. Номер 4 Хабулджанов Мухаммед Хабулджан. Номер 5 Абдувахад Абдухакор. Номер 6 Ахтамов Санджар. Номер 7 капитан команды Сабиров Исламджан. Номер 10 Кучкоров Азизбек. И либера под номером 9 Саттаров Дильмурат. От так Норузбек Абулкасымов Катар топкерлери жасаган эле мына азыр катага жол коюп топ аягынын сыртына чыкты. Очень сильная передача. Хорошая атака. Жаркымбаев. Извиняюсь. Хосинов Буниетбек. Произвел атаку. Успешно. 3-5. Тайм-аут сделал свое дело. Подряд. Второй раз он забивает через двойной блок. Өзбекстан курамы ландан улам жакындап келе жатат. Азыр Кучкоров Азизбек топту оюнга кошоюн деп турат. Аут. Кыргызстан курама командасы аянтта негизги старттык курамда биздин байланыштыруучу капитан команданын милдетин аткараткан Nurbek Kojamberdoğlu bu 5-ci numarada oynayıp jatat. Alemi toptu oyunğa girizip jatkan bizden talantlı oyuncu Zamangeldoğlu. Avtandil, jaş, gelecek oyuncuların biri. Borbordu tos maçı. Alemi 8-ci numarada oyun görüp jatkan Abdumomunoğlu İlyas. Bu dağı ulutuk kuramğa jakında çakırılat degen jaş oyuncuların biri. Özbekistan kurama komandasına almışı bar. Alemi 11-ci numarada bizden dağı bir mıhtı oyuncularımızın biri Ahmet Aliyev Kasım'na Oğul Kanibek oğlunun ordun basat deyip ümittenip duramız. Ay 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 ay. Abdülmümün oğlu İlyas'tın kezektegi iyigiliksiz çabılı. 2-ci numarada bizden Jarkınbay Argen degen dağı bir jigitibiz oynap jatat. Bor-bor tosmaçı bol abdan emocionaldu sezimtal oyun жүргүзгөн, кызуу кандуулук менен oyun жүргүзгөн oyuncularımızın biri. Ал эми либеро oyuncumuz 15-ci Катар санында oynap жаткан дагы бир талантты oyuncumuz Жолдошбек Азим. Буниетбек Хасинов подает подачу рейсам. Счет становится 7-6 впереди Узбекистан. Ова 7-6 жанатан алдыда келеткан өтө ылдамдык менен аябай чоң айырма менен алда келеаткан команда бүгүн азыр 2 уп айырма менен артта калып баратат. Топ кабыл алууда каталарга жол коюуда негизи эле топ кабыл алуу мыкты болбоюн чабуул дагы уюштурулбайт. Мына Сабиров подача, конечно, у Хасинова Буниетбека очень сложная силовая подача. Принимать практически очень тяжело. Итак, 7-8. Подача у Кыргызстана. Баталиев Касым топто ойногошот. Бул жигитибиз дагы азыр соңку оюндарында абдан жакшы ойноп жаткан. Жөнөкөй кирүү. Борбордук тосмону мизин кайтарганга жетишти. Ошентсе дагы чабуул бар. Аут. Ал 6-чы Катар сандагы Ахматов Санжар азыр топту оюн сыртына багыттап алды. Бирок абдан физикал жактан да күчтүү, жигердүү оюнчулардын катары болтойт бул дагы. Ахматов Санжар играл
принимал участие в наших клубных играх. Улук Мырза, наверное, помнишь его? Ола, ола, и сөзді бар, бізден Қадамжай командасында ойын жүргізген. Практически Кыргызстан его воспитал, чтобы вот так и натренировал. Негізі бұл, мына Өзбекстан волейболы менен Кыргыз волейболын тығыз байланыста қарасақ болады, анткене Кыргызстандың ішкі чемпионатына Өзбекстаннан өте көп ойыншылар шығып ойнаған. Назыркы капитан команданың капитаны қатары аянтта ойналып барып отқан, азыр алмашуға шықты. Сабиров Исламжандағы бір мезгілде Сулайман То жана Ерем командаларында ойын жүргізген, абдан мықты іштікті ойын алып барған, байгелі орындарға чейін команданы алып шыққан. Хосинов Бунетбек под номером 2 тоже. А, бұл дағы сол бізден командаларда Ош моду құрамында, Ерем құрамында біздің көп командаларда ойнаған. Жарқынбаев барген, замат. Очень красивая атака первым темпом у сборной Кыргызстан Жаркынбаев Арген. Өзбекстан құрама командасы соңғы жылдары бізден құрама команданы соңғы емес бір топ жылдан бері ұтай лек. Бұл өме шындығында бізден қырғыз волейболының бір топ қошналардан алдыға кеткенін қалар береді. Мындай Рыстам Қадыровтың сөзі бар екен, жақсылықты мақтанса денсаулыққа пайда деп. Еде ұшыл жақсы нәрсені айтып қойыш керек, бізден қырғыз волейболы Орта Азияда мықты аталып, былтыр Борбордық Азияда өткен Бишкек шаардық менен кубогунда чемпион аталышкан Казакстан курамын мына үчүнчү жолу жеңгенге жетишти. Бул деген абдан жагымдуу факт. Дүйнө топко жете алган жок. Апаталиев Касым абдан мыкты иштиктүү аракет жасады. Мына ушундай Азияның борбордық зонасындағы ойындарда, Бангладеште, Непалда өткен ойындарда біз ұшыл Өзбекстан құрама командаларын Өзбекстанның өзінде өткен, Наманганда өткен ойында да жеңіп алған жайымыз бар. Әмі біз дегенде бұл Қырғызстан құрама командасының негізгі құрамы. Әлем азыр, бірақ екінші құрам аталып жатқан, жастар құрамы ойнап жатқанын еске салып қойшыңыз керек. Дорогие друзья, у узбекистанской команды производится двойная замена. Пешинчи Катарсанындагы Абдубахадов Абдукахар алмашудан кирип топто оюнга кошулган турат. Ал эми урматтуу волейбол сүйүүчүлөр, биз Кыргызстан волейбол федерациясынын YouTube каналында, расмий каналында баяндама жасап жатабыз. Силердин кызматыңыздарда Кыргыз Республикасынын волейбол федерациясынын вице-президенти Кыргыз волейболунда өтө чоң салым кошуп келе жаткан мыкты агаларыбыздын бири Алымжан Козубаев мына эки тилде бирдей үч күндөн бери сиздерге кызмат кылып атат. Ал эми мен болсо урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу волейбол сүйүүчүлөр, сиздердин көпчүлүктүн суроолору боюнча биз бүгүн эфирибизге, YouTube каналыбызга чоң баяндама берүү үчүн Умакеев Улук Улукбек инибизди чакырдык. Акын, блогер, Кыргыз волейбол группасынын негиздөөчүсү, ошондой эле кыргыз волейбол өзү да волейбол ойнойт. Ушул улук иним экөөбүз силерге ушул турнирдин аягына чейин чогуу баяндама берип, түшүндүрүп, комментатор болуп кызмат аткарабыз деген ниеттебиз. Улук Мырза, келишиң менен сага чоң рахмат. Сени күттүк, эл да күтүп атты сени. Рахмат, сунушуңуздарга атайын чакыргандыктар үчүн ырасын билдиребиз. Атайын ашыгып келип калдык. Мына кызыктуу делген Өзбекстан Кыргызстан эки курама командалардын оюнун баяндап жатабыз. Топ оюнда башталганда аябай кызуу кандуу оюн башталды. Керемет чабуул, керемет. 4-чү атакадагы Кабулжан Мухаммад Кабулжан мыкты. Экинчи зонадан 600 зонадан экинчи сызыктан чабуул ишке асырды. Бакталиев азыр тыныгуу алып жаткан учуру. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин жаштардын курамын жаштарын айтып коюуга сөзсүз түрдө керек болот деп ойлойм. Айта турган болсам, Нурланбек уулу Бекзат деген оюнчубуз 2004 жылы туулган. Ошондой эле эң улуу оюнчубуз бул жаштар командасында 1999 жылкы туулган балдар.
биздин келечегибиз, жаштар командасы. Жаштар командасын ушул турнирге коюу дагы бир абдан чоң келечекке болгон кадам деп эсептедик биз волейболчулар. Анткени карабайсыздар, моундай бир өлкөнүн атынан келип жаткан эң күчтүү оюнчуларга каршы туруу оңой эмес. Федерация бул жагынан абдан туура чечим кабыл алынган. Биздин улуттук курамда ойноп жаткан оюнчулар үчүн дагы бир жакшы мотивация, артыбыздан жаштар өсүп келе жатат деген сыяктуу. Мына ошентип тыныгы өз жемишин берип 13-14 эсеп сандары эсеп тактада көрүнүп турган учуру биз Чолпон Ата шаарындагы Газпром спорт комплексинде азыр адамдар жык жыйма болбосо дагы 90% камтып отурат. Бул да болсо ушул волейболго кызыккан анык көрөрмандардын келгенинен кабар берет. Линейные судьи, мне кажется, чуть-чуть не обратили внимания до этого. Подача была подана заступом у команды Узбекистана. Итак, Азрет. Мамон улу Ильяс, бул жигитте эми биз эми расмий каналда айтып коёр эле, муну жалпы волейбол сүйүүчүлөр коомчулук муну Азрет деп таанайт. А чыныгы аты Мамон улу Ильяс. Ильяс бул паспорттогу аты. Ошентсе дагы биз эми расмий баяндап жаткан үчүн биз документтеги аты менен атайбыз. Ой-ой-ой, керемет чабуул. Исламжан Сабиров команда капитаны. Күчтүү диагонал чабуулчулардын бири. Алмашуу бар. Кошо Каныбек уулу. Ахматалиев Касымдын ордуна кирип жаткан учуру. Кошо тууралуу дагы соцсеттерде кыргыз волейболу группасына да чоң талкуулар болгон, улуттук курамга кошулса кандай болот деген сыяктуу. Мына башкыруучулар ушул көпчүлүктүн пикирин эске алып өзүнүн бир мындай чечимдери менен Кошо Каныбек уулун экинчи курамга кошушкан экен. Абдан агрессивдүү ойногон, абдан бир мындай жигердүү ойногон оюнчулардын бири. Бунер чабуулда либеронун мыкты аракети. Кабыл алып бар Ильяс Азамат. Ильяс мыкты бийик секирген топту абада башкара алган мыкты оюнчулардын бири. Биз эми бул позицияны жалпыңыздарга түшүнүктүү болуш үчүн дайгрошик деп эле атайлы. Волейбол сүйүүчүлөр дайгрошик дейт. Жалпы волейбол термин оюн бүтүрүүчү. Мына ушул дайгрошиктердин мыкты болуусу бул топ кабыл алууда дагы билинет. Мыкты дайгрошиктер бул оюндун уюшулушун шарттайт. Мына ушундай келечек оюнчулардын бири бул Ильяс Абдумомун уулу. Экинчи катар санда Хасинов Бүнөтбек азыр топту оюнга кошконуп турат. Бул дагы кыргыз волейболу үчүн таанымал белгилүү оюнчулардын бири. Ай-ай-ай, либеро катага жол койду, кабыл алууда. 18-16 бул эми бир топ кооптуу эсеп болуп турат. Анткени Өзбекстан курамасы алтыда. Жаркынбаев Арген Азамат. Азамат мына ушундай команданын да жигердентип шыктандырып турган оюнчулардын бири. Эмнегедир байланыштыруучу менен бир нерсени талаш тартышып атат. Балким дагы бир бийигирээк чыгарып берүүнү жаса деп аткан окшойт. Ильяс топту оюнга кошту. Кабылжан топ оюнга келди. Топ оюнда мына башкы калысын ышкыргы жаңды жана топ аянттан сырткары чыгып кеткендигин көргөздү. Калаштандык үчүн 4-үнчү катар сандагы Өзбекстан чабуулчусу Мухаммад Кабылжанга эскертүү айып кагазын берип атат. 18-18
Германдардын чекирек сүрөнү коштоп турат. Урматтуу германдар, мына бүгүн эртең 25'ine чейин кыл чайнашкан бийиттештер өтөт. Айрыкча эртең 23 июнь күнү барыңыздарды Чолпон атадан күтөбүз. İran menen bolgon betteşke çakırabız. Al. Top Tosma arkulu oyun talasından sırtka çıkıp ketti. Top oyunga Sanjar. Ahmat Sanjar koşkot. Bor bordok Tosmaçu. Özbekistan kurama komandasında dağı belgileye getken mıhtı oyuncular var. Alişer деген мыкты оюнчу ушул баштапкы биздин жаңдан улуттук чемпионаттар ожалып баштаганда келип ойноп кетип турган. Бүгүн ал кырсыктап ушул ооруканада экен. Алага да бир ден соолук каалайбыз. Улуттук курамда дагы Өзбекстанда көп жыл ойногон. Ай-ай-ай. Ма байланыштыруучунун иштиктүү аракети Юлдашев. Абдувахадов Абдукахар аракет жасаган экен. 20-19. Либера топту кайтарды. Норуз. Ал. Топ Актандилдин колунан оюн таласынын сыртына чыгып кетти. Эсеп сандары 21-19. Абдухахар топтойн алышат. 21-19 впереди Узбекистан. Подача. Принимает Норус. Аут. 22-19 менимче. Алмаштыруу жасайт. Биздин жанагы таланттуу эң жаш келген оюнчу Нурланбек уулу Бекзат. Норусбек Агыл Касымовдун ордун алмаштырды. Нурланбек уулу Бекзат 2004 года рождения. 19 жашта. Азамат Амангелдиулу Актан. Бул жерден аябай мыкты чабуул уюштурду Нурбек Кожомердиулу. Анткени тосмо бир тосмо ушул Бекзатты күтүп аткан болчу. Мына ушул жерде Нурбек командага упай алып келүүсү мүмкүн. Анткени мына топ өткөрүүдө мыкты болчу, бирок Исламжан Сабиров керемет чабуулу менен кезектеги упайды алып кетти. 23-20. Концовка. Тынуу алып атат Бакталиев. Анткени эсеп сандары сет болго жакындап калган учур. Бул эми жөнөкөй кабатыра албай турган эсеп эмес. Бакталиев жана Нияз Гафаров өздөрүнүн насаатын берет. Кыргызстан жаштар командасы буга чейин 2 оюн ойногон. Ошолордун Түркмөнстанды 3-1 эсебинде утуп жана Непалды да 3-1 эсебинде уткан. 3 оюн ойногон, 3 оюн ойногон. 3-үнчүсүндө утулушубуз бар. Монголия командасына 3-1 эсебинде уттуруп койду, бирок жаман эмес жыйынтык менен келе жатат. 2 утук, 1 утулуу. Мына ошентип өз тыныгы өз натыйжасын берди. Тыныгуну каршылаш команданын оюнун токтотуу үчүн дагы, ал эми өз команданын жигердентип тактикаларды түшүндүрүү үчүн дагы алат. Мына өз учурунда алган тыныгу жемишин берген учуру. Нурланбек уулу Бекзат топтойн кошту. Чабуул катуу, укмуштуудай күчтүү чабуул. Кочкаров Азизбек. Маштыруучу Бакталиев топту алыпка кетип барат да жаткандыгын көрсөткөн. Кочкаров Азизбек топту оюнга киргизет. Сет бол 24-21.
Мына ошентип 25-21 эсебинде Өзбекстан курама командасы Кыргызстан жаштар курамасын биринчи сетте утуп алды. Албетте бул Кытай сыйныктануу менен айта турган жаңылык эмес. Жаштар курамадагы жеңиштери менен бизди кубандырыш керек. Биз буга кайдыгер эмеспиз. Бактыалиев балдарын шыктандырып экинчи сетке даярдайт деген үмүттөбүз. Урматтуу волейбол сүйүүчүлөрү, Азиянын борбордук зонасы боюнча конфедерациясы, расмий түрдө КАВА деген уюм ушул улуттар лигасын ушул биздин Кыргызстанда өткөрүүнү ыра көрүшкөн. Бул өз кезегинде абдан туура чечим болгон. Биздин кыргыз волейболунун иштиктүү аракеттүү федерациянын ошондой эле волейболдун улам-улам өнүгүп баратышы дагы буга себеп. Ал эми биз конокторду кабыл алуу менен өзүбүздүн мейман достугубузду жана волейболдун өнүгүүсүн шарттайбыз, меймандостубузду көргөзөбүз. Баардык командаларды биз кош келипсиңер дейбиз. Учурда айрым командалардын өкүлдөрүнүн интервьюларына караганда ушул биздин меймандос элибизге жаратылышыбызга болгон кызыгуулары бар экендигин айтышкан. Кереметтүү көл жээгинде бул турнир бекер жеринен уюштурулган жок. Урматтуу волейбол сүйүүчүлөр, дагы бир нерсени эскертип кетейин. Көпчүлүгү ушул Бишкекте болгондо, Ошто болгондо деп айтып атышат, бирок абдан аба ырайы ысык Бишкекте. Бул биринчи, экинчиден көл кылаасы бул туристтик зона болуп эсептелет. Туристтерди тартуу саясаты дагы болгон. Үчүнчүдөн ачыгын айтып коеюн, биздин кыргыз угармандар, көрөрмандар дагы бар. Көлдүн аба ырайы дагы мүмкүн кайлуу бир жагымдуу аба ырайы болуп берет. Баарыңыздарды кыргыз волейболунун, Кыргыз Республикасынын волейбол федерациясынын расмий YouTube баракчасына чакырабыз жана башкаларга бөлүшүп коюңуздарды өтүнөбүз. Көрүңүздөр, сүрөп отуруңуздар. Ал эми жакын арадагылар мына 25'ine чейин оюндар уланат. Келиңиздер. Бакыталиев мурунку эле биринчи сеттеги курамды оюн талаасына кое берди. Жок, Абылкасымов Норозбек азыр алмашуу скамейкасында отурат экен. Нурлан Мегулов Бекзатты оюнга кошту. Бекзат жаш, келечекте мыкты оюнчулардын бири. Жана аянтка либеро оюнчу Жолдошбек уулу Азим дагы кошулду. Кожомерди уулу Нурбек топту оюнга кошот. Ай, негедир бүгүн Нурбектин табы жоктой. Нурбекке бир шерик, мындай бир өнөктөш чыгарып берүүчү, оюн уюштуруучу керек болчу. Бердибек уулу Нурадил эмнегедир келе албай калыптыр. Экзамендери, мамлекеттик экзамендери болгон үчүн келе албай калган өңдү. Эй. Мухаммад Кабылжан 4-чү катар сандагы өтө мыкты топто оюнга кошту. Бул Өзбекстан командасында ойногон оюнчулардын бири, бою 1.94 сантиметр. Ау. Өзбекстан курама командасынын жалпы бою бир аз биздин командадан
бийгирээк десек болот да, эми жалпы командадан алып караганда. Элеми биздин борбордук тосмочулар жана Матариев Касым дагы бийик оюнчулардын катарын толуктайт. Исламжан Сабировдун чабуулу. Капитан, команданын капитаны. Ош университет командасынын мурунку жок, кечиресиздер. Сулаймантов командасында биринчи оюнунда Сулаймантов командасы финалга чыкканда 3-чү орунду камсыдаган. Ошол оюнда Исламжан Сабиров абдан мыкты оюн көргөзгөн. Алмашуу бар. Нурлан Бегулу Бегзаттын ордуна Канбекулу Кошой аянтка кирип топ кабыл алууга жардам бергени. Чынында топ кабыл алуу аябай татаал биздин команда үчүн, анткени карабайсыздар, анткени мына Кошой да кабыл алган жок. Себеби Кошойдун позициясы бул диагонал чабуулчу, кайсылаш чабуулчу. Топ кабыл алууну Дайгрошевтер жасайт. Анткени менен эки тең топ кабыл алууда кыйналып аткан мезгили. 7-1 өтө чоң айырма менен артта калды. Бакталиевдин шакирттери. Менимче Норуз Абылкасымовду кайрадан топ кабыл алууга киргизбесе болбойт. Бирок эми бул калыптын өз чечимине көз каранды. Негизи волейбол, дүйнө волейболу аябай күчөлүп аткан мезгил. Мына ошол эле убакта топту оюнга киргизүү подача абдан күчтөндү. Кадимки чабуулдарга тете топ оюнга кошуулар болуп аткан үчүн эң негизги компонент бул топ кабыл алуу. Мына ушул топ кабыл алуу канчалык мыктуу болсо, оюн уюштуруу, чабуул уюштуруу ошончолук сапаттуу болот. Мына ушул жагынан азыр Өзбекстан курамы алдыда Кочукаров Азизбек нечинчи ирет топту иштиктүү оюнга киргизди. Аут, аут. Жаркынбаев Арген оюнга кошулду. Автандил Амангелди уулу топ кирүүн жасайт. Жөнөкөй жазгыруу, жөнөкөй жазгыруу Санжар Мырза жөнөкөй гана жазгыруу менен кезекти пайдаланып келди. Биздин топ кирүүлөр абдан эле жөнөкөй болуп атат. Өзбекстан курамында алмашуу бар. 12-чи номурдагы Рахимов Умербек топ оюнга кошулду. 5-чи катарсанда Букахардын ордуна Сабиров Исламжан. Ай, чыгарып берүү сапатсыз болуп калган экен. Жөнөкөй кабыл алыш керек. Касым дагы деле топ оюнда. Исламжан аут. Эй, сызык калысы топту оюнга түшкөндүгүн көргөзүүдө. Кылыжов Арслан калыс түркмөнстандык Адис топту ошого старт берди. Кабыл алуу бар. Жөнөкөй топ. Ай, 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 ай. Мына бөтөн топ дедим муну. Бөтөн топ. Ахтамов Санжар. А жок, 12-чи катарсандагы Рахимов Нурбек топко колун сузган экен. Оюнда алмашуу бар. Сабиров Исламжандын ордуна биринчи катары жасандагы Исамов Хабибуллохан кирди. Топ кирет экен оюнга? Жок. 10-3 абдан эле чоң айырма биздин команда. Дагы айтам, кабыл алууну күчтөндүрүш керек.
top kabul aluda kıyınçılık var. Azim topu kabul aldı. Kasım'dan başka kalıs top Osmarkulu oyun ayantının sırtına çıkandığını belgiledi. Abdulmonoğlu İlyas topu oyunu koşup şimdi gedir oyun suz buladık. Yaşı koşu Osma İbilikti Azamat Jakınbay Bargen Koşakandek ulu Gezekteki ufaydı İştikti hareketinden çevirçilikten alıp geldi. İlyas Kayra'dan toptayınca koşup Birok 5 ufay ırmaçılık ötü çoğun emez. Arttan kulup jeti aluğa toluk mümkünçülük var. Ay. Bakıt Aliyev Koşoy Ganimek ulun Daygrovka'da oyunu deyip görsetme bergen eken. Ne güzel. Kırgızstan kuramında bir day açığın ayıp koş gerek. Top kaul aluda biraz kıyınçılık var. Bu eme birinci yol emes ar daim oyunlarda ушул top kaul aluda kıynalat. Bu göygöy koşun Özbekistan komandasında da ушул göygöy var. Negedir bizden ушул Азия, Орта Азия командалары ушул чабуулга көбүрөөк маани бериши өтөндү. İslamcan kayra ortuna girdi. Kançalık top kavlalı umutlu olsa çavul için çoluk bekem işen işte olup. Gerek olsa mına hazır Ulutlar Ligası, dünyalık Ulutlar Ligası öte odap. Oşundu da karap görsünüz de gede top kavlalığa. Ay. Sezbekistan tahtmasın top. Dünyalık oyunlarda top kavlalığa 4 oyuncu жардамга келет. Дегенал чабуулчудагы жардамга келген учурлар бар. Анткени оюнга киргизүү шунчалык күчтүү үмүт алган. Кадимки аткан октой келген подачалар ошондой күчтүү оюн топ кийүүнү токтотушуп Азамат Кошайкын эле чабуул уюштурушат. Бул жагынан ошол Япония командасындагы торгонууда топ кабылууда аябай çevirçiliğin körgözgönünün barıñızdar bilesiñdir uçurda Ulutlar Ligası ötüp jatkan uçur. Oşonu menen katar ele mına Kırgızstanda dagı Aziyanın borbordug zonasının Ulutlar Ligası ötü. Aut ötü güçtü çabuul İslamjan Zabirov birok top oyun ayantının sırtına tüşüp kaldı. Mıkty oyunçu sporttuk münözdögü adam. Kırgızstan komandasının koldoочулары Yeni canlandı görünüp ay. Muhammed Kabulcan top giyiriyor cesaret. Kavlalı bar Koşoy Ganibekoğlu Azamat Nauşul Cerden Koşoy Ganibekoğlu özünün мыктылыгын, жигердүүлүгүн көрсөтүп жаткан учуру. Эсеп сандары 9-13. Топ оюнда. Аут. Наушин. Ай. Тосмар кулу аут кеткен экен. Ильястын колуна тийип. Karaf Azizbek esimizler dostu bundan burunku aylanpada mıktı top geri jasağan Eis Katar seriyalar jasağan ele musunda Katar'a yol koydu. Albaştırı bar Ahtama Sancar'dın orduna 11. Katarsan'dağı Kuşvaktov Javahir girdi. Özbekistan kuramında 4 top ayırmaçılık menen Özbekistan aldı da birok bul degen oyun bütü degenden kabar berbeyt Ali. Jönökөй gana jazgıru. Bul eme Abdumomun oğlu İlyas'tın tobu bolchu.
Тайгрошиктер 4-нчи зонадагы оюнчу. Дайым коргонууда мыкты болуш керек. Так, Жаркынбаев Аргендин ордуна Калдар Бек уулу Самат оюнга кирди. Борбордук тосмочунун милдетин аткарат. Күчтүү подача, бирок кабыл алуу бар. Азирет. Эмнегедир топ оюн торуна тийгендей болду эле, бирок top oyunda Jönökoy top ay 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 şirakat alıp kalgan öngdü bul emi azil deşe turgan nerse emes kap Kırgızstan kuramının en bedelli mıkty delgen oyuncusu Касым, ден соолук каалайбыз. Тез арада жакшы болуп кетишин каалайбыз. Бирок, волейбол ойноп анча-мынча мындай кырдаалга түшкөн инсан катары айтайын. Бул азил деше турган абал эмес. Да, очень неприятно, Улук Мырза. Очень неприятно так травма получилась. Игрок был самый, можно сказать, основной. У сборной молодежи Кыргызстана. Мне кажется, сейчас судьи должны дать спорный мяч. Потому что, возможно, или уже очко дали. Норозбек Абылкасымов ойынчуну алмаштырды. Хасенов Буниятбек. А, Исламжан Сабировтун топ ойго ошуп кеткен. 7-чи номерда. Мына ушул Исламжан Сабиров Кыргызстан курамында дагы көп ойно алып барган. Экинчи эсти жасады. Абдан эле команданын маанай түшүп кетти. Биринчиден топ кабылалуу абдан сапатсыз, экинчиден биздин негизги делген диагонал чагуучу Акматалиев Касымдын жаракат алып калгандыгы кедерги болду. Кантсе дагы биз экинчи жаштар курамга ийгилик каалайбыз. Демди кайтарбаш керек, дукту түшүрбөш керек. Чыныгы спорттук мүнөздү көргөзсүн деп тилейбиз. Эсеп сандары 18-10. Экинчи тыныгуусун алып үлгүрдү Пакталиев. Бул деген кайрадан тыныгуу ала албайт дегенден кабар берет. Эгер техникалык таймаут болуп калбаса. Исламжан Сабиров топту оюнга кошту. Кезектеги дагы бир кубатты соккусу ушуну менен 3-чү эсти жасап атат. Бул эми Исламжандын күчтүү топ кирүүсүбү же биздин алсыз топ кабыл алуубузбу? Бирок чынында айтып коюш керек, Исламжан Сабиров Кыргызстанга келип ойногон учурларда ушул топ кошуусу менен эсте калган. 4-чү эс. Абылкасымов Норус мыкты чабуул. 10-20 дээрлик жарымына алып кеткен учуру. Дагы алдыда шарттуу түрдө 3 сет бар, бирок аракет кылса болот. Аут. Оюн тору аркылуу топ сыртка чыгып кетти. 20-12, вернее 12-20, очень большой отрыв. В
8 концовка. Мына ушул топ кирүүдө биздин оюнчулар өтө көп катага жол коюп атат. Биринчи иштүктү аракет, экинчисине уланбай жаткан учуру, бул эми упайлардын дагы андан ары уланбай жаткандыгынан кабар берет. Үчүнчү катар сандагы Юлдашев Үмүтжар топту оюнга киргизип жаткан учуру. Өзбекстандыктар негедир салкын кандуу, хаватырсыз оюн уюштуруп жатат анткени биздин команданын жаштар курамынын маанайы өтө эле түшүп турган учуру. Ай-ай-ай, тосмолор борбордук чабуулга алданып калды. Урматтуу волейбол сүйүүчүлөр, ошол Кава уюмунун борбордук Азия зонасын камтыган Кава уюмунун 12 мамлекет, 16 мамлекет кирет. Мына ошол Азиянын эң чоң зонасы деп аталат. Мына ошол уюм уюштурган оюн азыр кызуу уланып жаткан учуру. Аянтта Өзбекстан жана Кыргызстан курамдары, Кыргызстандын кытай айтканда экинчи курамы. Ай-ай-ай, мына байланыштыруучуга алаксып борбордук чабуулду өткөрүп жиберишти. Кичи сетбол 23-15. Нурбек Кожомбердиулу топту оюнга кошот. Ушул Нурбек Кожомбердиулу мына ушул Нурбек тууралуу айткым келген жана Москвада өткөн бир сүйүүчүлөрдүн оюнунда ушул 18-24 эсебиндеги көрүнүштү ушул жеңишке айландырган топ кирүүсү менен жеңишке айландырган оюнчу ушул көпчүлүктүн эсинде. Мына азыр дагы кубаттуу подача ишке ашырды. Жөнөкөй, ай-ай, жөнөкөй жазгырууну биздин либра текке кетирди. Өзбекстан курамы топту уюштурат. Негедир мына ошентип 25-16 эсебинде Өзбекстан улуттук курамы экинчи сетти жеңип отурат. Албетте бул биз үчүн мындай көңүл жубата турган жаңылык эмес. Бирок оюн алдыда дагы оюн улантуучу сетте, үчүнчү сетте жеңиш менен камсыздап коюубуз мүмкүн. Муну үчүн Багыталиевдин кандай аракеттери болот, жаштарга кандай кеңештерди берет? Менимче мына Нурбек тыныгууда, дем алууда эмес, дене боюн жибитүүдө чыгып атат. Анткени бул анча жибибей турган учур окшойт. Да, друзья, 2-0 впереди Узбекистан. Кыргызстанскому тренеру Бакыталиеву также Ниязу Гапарову будет сейчас сложно. Очень сложно будет организовать дальнейшую работу, тем более побеждать в этой встрече, так как наш основной, один из самых сильных нападающих был травмирован. Сейчас стоит вопрос о новом составе. Будем смотреть, какой состав будет выпускать Алиев. Матариевтин ордуна диагонал чабуулчу катары койсо керек. Анткени андан башка биз үчүн вариант жок. Ал эми Загировскийлердин оюн бүтүрүүчүлөрүн милдетин Нурбек Абылкасымов менен Ильяс Абдымомунтулу аткарат.
Бекзат Нурланбекулу. Ошол жакшыраак көрүнүп атат. Ооба. Улуп ошол мен ой. Мына менин оюмча Нурланбекулу Бекзат менен Бекзатты ойнотуш керек. Бекзат жакшы оюн көрсөтүп атат. Ойнотуш керек. Бирок сөзсүз түрдө Нурус топту кабыл алууга, коргонууга кириш керек. И ошондой эле Азрет ушул үчөө эми биздин темповиктерибиз биринчи этап менен ойногон оюнчуларыбыз бар мына экинчи номердеги жана Эркинбаев Аргел жана Амангелди уулу Астандил өкөтөң бирок мыкты Кудайга шүгүр ушулар бар. Азыр эми бизде диагонал чабуулчуда көйгөй жаралышы мүмкүн. Бирок биз ага чейин диагоналга ошо мен айткандай Нурланбекулу Бекзат менен Ильясты кое бериш керек азыр экөөнү. Менин оюмча. Эми көрөбүз, бизде бирок топ кабыл алуу абдан сапатсыз. Эгерде топ кабыл алуу жакшы болсо, диагонал чабуулчунун күчтүүлүгү деле мындай мааниге ээ болбой калышы мүмкүн. Кошойду көрүп атам поледе. Талады. Кошой, Азрет. Нурус жок окшойт, э? Ооба. Нурус жок экен. Жакшы, эң сонун эле. Эң сонун состав, туура состав. Мына биз Нурланбекулу Бекзатты кирсин деп каалап аттык эле кирди. Эми кошой, кошой сол голду чабуулчу. Ошон үчүн диагоналда ойносо керек. Мына азыр диагонал чабуулчу катары оюнга кирди, 5-чи зонада турат. Ал эми Нурбектин блокируш болуп койду окшойт. Нурбектин экинчи зонада кургандыгын эске алсак, демек диагонал чабуулчу катары деп карап, мына ушул сологойлор тууралуу да сөз кылсак, мына ушул Япония волейболунда диагонал чабуулчулардын көпчүлүгү сологой болсо, анткени аркадан биздин тил менен айтканда экинчи зонадан, биринчи зонадан чабуул жасаган ушул Жужимичида, Кента, Миаура деген мыкты оюнчулар. Жакшы, диагонал чабуулчу милдет. Шестая зона была свободной. Сетка почему-то Узбекистану сетка помогает. Везение. Биздин дуалдар жардам бериш керек эле буларга, сет оюн тору жардам берип аткан өмдү. Бирок ошентсе дагы булар эми баягы кыргыз волейбол сүйүүчүлөрүндө мындай бир жакшы сөз бар эмеспи, оюну жүрүшүп атат деген. Узбекистандын оюну жүрүшүп аткан мезгили. Эң сонун Элияз Абдумомунулу Азамат Прошеси команданын оюнуна кан жүгүртүп жан жүгүртүп жаткан учуру мына ушундай көркөм кол чабуулдар керек болчу. Эми мындан аркы оюн өмүтү биз күткөндөй уланат деп үмүт кылабыз. Нурбек Кожомерди уулу адаттагыдай татаал берүүлөрүн ишке ашырмак, бирок бир аз гана тактык жетишкен жок. Махмат Кабылжан мына ошентип 2-2 оюн уланып атат. Биз микрофондо Кыргыз Республиканын волейбол федерациясынын вице президенти Алымжан Козубаев жана мен Мыкбек Умакеевтер оюн алып барып атабыз. Эми урматтуу волейбол сүйүүчүлөр, биз баяндама жасап жатабыз. Албетте кесипкөй баяндачы эмеспиз, ошентсе дагы мен спорт сүйүүчү катары, Алымжан Калыкович спорт адиси катары экөөбүз микрофондо турабыз. Сиздерге жакындан жардам берип сиздердин жагымдуу көрүүңүздөргө себепчи болуп аткан болсок анда кубанычтабыз. Азамат Абдумомунулу Ильястан күйөр мандай ушул нерсени күтүшкөн. Кечээки күнкү оюнда ушул Ильястын оюну жүрүшпөй жатканына карабай күйөр мандар Азирет жакшы ойнойт, эртең Азирет жакшы упайларды алып келет деп үмүттүү жаткан эле. Да, если у Азрета игра получится, и если он заиграет, его остановить невозможно будет. Ова, Азреттин бийик секирүүлөрү менен дагы кос алада топту башкаруусу менен дагы көпчүлүк эсинде калган. Мына ошол жерде топ Азреттин колуна тийип оюнчусуна чыгып кеткен. Исламжан Сабиров мына ушул топту кабыл алууда аябай кылдат мамиле керек.
Егер ушул топту кабыл алып алсак анда. Ана Азамат Назиреттин аракети. Мына ушул жерде Санжар Ахтамов оюн торуна тийип калган экен. 4-4. 4-4. Еще не все потеряно. Хорошо, это подача. Так, хороший прием у узбеков. Санжар Ахтамов мықты чабуылды ишке ашырды. Кулдагы кыргыз волейболунун кооз оюндарына күбө болгон жана кыргыз волейболунун аянтын топ чапкан оюнчулардын бири Санжар Ахтамов. Топту 8-чи Татарстандагы Хакимов Фарук киргизип атат. Мына Мурул Кудай катар-катар эстер жок. Кабыл алуудагы бир топ жакшырды. Командадын кайраты курчуп жигери көтөрүлүп турган мезгили. Жөнөкөй киргизүү бирок. Азамат! Азамат! Арген Жаркынбаев. Кезектеги мыкты тосмосу. Да, двойным блоком накрывают нападающего Узбекистана за номером 4. Кабыл алуу бар. Исламжан аут. Исламжан Сабиров мурунку сетте дагы катар-катар аутка топту багыттаган эле, мунусунда дагы ошол күйүсүнөн жанган жок, бирок Исламжан мыкты оюнчулардын катарына кирет. 7-5. Подача Азрет. Ну, сет попадает. Топ оюнга кошууда биздин оюнчулар бир аз Алишембекке жол берип атат. Албетте. Подача сапаттуу болуш керек. Ал өтпөй турган болсо анда упай жок дегенден калыр. Санжар Ахтамов. Бул жерде топ өтүп кетти экен. Мен бүтүн топ деп ойлодум эле. Санжар агай, жок, нет, жок, топ переходящий топ болчу, ошондуктан таза эле болду бул жерде. Эсеп 7-7. Кайра эле кабыл алуу жок Кыргызстанда. Прием жок. Мына Даводка болбосо, мына эми жакшы. Ай-ай-ай. Жакшы. Жаштык, жаш балабыз, эң жаш балабыз. Мыкты тосма. Бар эле. Нурбек Кожомберди уулу азыр чабуул уюштуруш керек. Биринчи зонадан Кошой Каныбек уулу дагы даяр турат. Ай-ай-ай. Эмне болду? Оюн торуна 10-чу Татарстандагы Кичкаров Азизбектин тийип калгандыгын каптал калысы белгилеп өттү. Ирандык Кадис Жаркынбаев арген топту оюнга кошот. Азизбек бат уюштуруучу чабуул болду. Биздин волейбол сүйүүчүлөрдүн тилинде дужка деп коебуз. Мына ушул бат уюштурулган комбинацияларды ушул япон волейболу дүйнөгө тараткан. Керек болсо Морита деген ат менен, ушул япон адисинин аты менен тарап кеткен комбинациялар бар. Ответное нападение у Кыргызстана. Счет 9-9. Амангелдуу чабуул жасады. Ой, керемет мына. Бул подачанын аракетине Азамат мына ушул топ кулакты оюнга кошулгандыгын натыйжасы көрбөйсүздөрбү? Кабыл алууну бузду. Жыйынтыгында керектүү упайды алып келди. Вот сейчас в этом турнире Нурланбек уулу Бекзат должен засверкать, как говорится, как восходящая звезда, самый молодой игрок. Хороший прием, защита есть. Атакует опять. Очень грамотно. Грамотная скидка. И Автандель. Автандель Амангелдиулу. Керемет. Тосмо.
Бишкек чебинде эле мыкты тоско жасады. Мына ушундай оюнчуларыбыз өсүп келе жатат. Биздин улуттук курамда ойногон оюнчулардын аркасында. Бул эми Алдын агай улуттук курамдагы оюнчуларга кулак кагыш, э? Эскертүү. Конечно, конечно. Топ оюнга кошууда мен жогоруда айтканым, кай серияларды уландуу кирүүлөрдү жасап жатат. Бул жакшы эмес албетте. Оюн жүрүп жатканда көрүш керек. Мохмот Кабулжан. Азамат. На Алдын агайдын мери күчүп Да, получается. Получается, да. Он мой любимчик. Почему? Потому что невысокого роста, прыгучий, быстрый. Вот поэтому такой. Мына ушул жерде бир фраза бар, сиз керек. Сиздин волейбол федерациясынын президенти. Элмазар Акиевич. Дүйнө эле волейбол техника менен анан бой менен ойносо, кыргыз волейболчулары волейболду жүрөк менен ойнойт. Да. Албетте, мына ушул Боюнун волейболчулар салыштырмалуу өтө бийик эместигине карабай Нурмухамед Токтоев бүтүндөй Азияны таң калтырып ойноп жүрөт. Абдумомунулу Ильяс жөнөкөй өткөрүнү жасаган. Аут. Аут. Эй. Ай ай ай. Ушул жерден видимо нарушение при блокировании. Седьмой номер или здесь Автандель или Хушой коснулись. Один из них коснулся сетки. Да, десятый номер, у него очень сложная подача. Азизбек Абдан күчтүү копирин жасайт мына. Айтуозду жыгыча күчтүү. Киргизүү бирок эми бул жөнөкөй жазып мына ошентсе дагы топ оюнда. Вот теперь надо организовать. Хушой. Азамат. Абдан дил аман келди уулу. Абдан мыкты оюн көргөзүп атат. Салкын кандуулук менен бирок абдан жетик. 12-12. Оюн көргөзүп жаткан учуру. 13-12. 13-12. Вперед. Азамат. Мына ушул. Да, пасующий очень грамотно и очень мягко передает. Мына ушул диагонал чалуучуну агай тосмосунда азирет абдан мыкты кооз тосмолорду ишке ашырганын көрүп жүрчү элек. Азыр дагы жетишти, бирок топ кол аркылуу оюн аянтынан сырткары чыгып кетти. Ой ой ой, катуу күчтүү топ кирүү. Кстати, два игрока у узбеков очень сильно подают подачу. Оюнда арген. Теперь. Топ чыгарып беш керек. Ай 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 ай. Мына ушул жерде менин оюмча либеро кирип чыгарып берүү жасаш керек эле, кандай дейсиз? Нет, мяч как раз попадал к нему, мяч к нему шел, он сам готовился, он подошел неправильно. Но в принципе, игроки, которые играют первым темпом, всегда так допускают такую ошибку, у них привычка. Бирок мен ошол япон волейбол... Ай-яй-яй, деп чечет экен. Япон волейболда... Вроде бы касание сетки, нет? Жок, жок. Менче топ Улук мырза, вот азыр тыныгуу убагында белек айтыла турган сөз бар. Бизгече ушул чет өлкөдөн келип, беш өлкө келип, мындай эч айтканда неформальный общение деп коет го. Жетекчилер менен чогулуп отуруп, встреча без галстуков дегендей отуруп сүйлөштүк да. Ошол жерде отуруп, башка өлкөлөр эми аттарын айтпай эле коеюн, белгилүү кимдер менен отурганыбыз, ошолор аябай. Кээ бирөөлөрү ушунчалык бизге суктанып, биздин федерацияга суктанып, ушунчалык суранышты да, эмне үчүн биздин өлкөдө ушундай турнирлер өтпөйт? Бирөө айтты, эгерде мен бир жолу өткөрүп алсам, уже мен бактылуу деп өзүмдү эсептейт элем депчи. Бул деген айтайын дегени, мына Кыргыз Республикасынын федерациясынын эмгеги Азияны алып келип, борбордук зонаны ушул жерге ойнотуп атканы бул чоң жетишкендик деп ойлойм. Айтыла турган сөздөр көп, мына оюнга көңүл бурайлык. Ооба, бул жерде Өзбекстан курамы тосмосу болду. Ооба, алдыда калыпча айткандай, чындап эле биз бул кабыл алууну уюштурууну биз мындай чоң нерсе уттук, анткени Иран командасы волейболду Азияда күчтүү делген эки өлкөнүн бириси болгон Иран өлкөсүнөн бизге да команда келип турганы бул кыргыз волейболунун өнүгүп аткандан кабар берет.
Албетте, федерациянын өтө чоң эмгеги жана буйурмандардын, клуб, спорт, волейбол клубтардын жана президенттердин, машыктыруучулардын эмгектери нар көтөргүс. Ошондой эле, керемет чабуул. Хакимов Фарух жалгыз калган тосмодон кыйгап өтүп, аяктык топту багыттап койду. 17-14 впереди Узбекистан. 17-14. Подает восьмой номер Фарух Хакимов. Жигиттер чамдаш керек. Топ кабылалуу бар. Ай. Ну, топ-то Арген Жаркынбаев. Уже второй раз. Чыгарып берүү бир аз сапаттуу менимче. Анткени чабуул жасап атканда көрүндү. Арген бүктөлүп туруп чабуулга барып жатат. Бирок дагы деле чамдаш керек. Ал бул деген жеңилди дегенден кабар бербейт. Бербейт. 15-18. 15-18. Подаёт Кыргызстан. Азирет. Жакшы, жакшы. Азиз. А, Сабир Ислам. Сабиров, Исламжан Сабиров. Команда капитаны. Но сейчас Ислам находится на второй линии. И сейчас, мне кажется, будет пас на Хабулджану под номером 4. Вот. О, на ушел Гирвит. Эйс. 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 Азрет. Топ Гирвит Абдан Мухты. Аткарулар жасады. Менимче өзбек курамасы тынугу алса керек. Мына айтып отурган жигитче өзбек курама командасынын башкы машыктыруучусу Шадманов окуйт. Ошентип, Улук мырза, кечээки биздин жолугушууда федерациянын вице-президенттери чет өлкөдөн келишкендер, ушул 5 өлкө, Туркменистан, Өзбекстан, Иран, Непал, Монголия чогуу отуруп, баарлашып сүйлөшүп отурдук, өткөнгө кеткенде сүйлөштүк. Азиянын Азияны кайсыл жерде өткөрбөй боюнча дагы мындай ар кандай сунуштар болуп атты. Ошол жерде аябай биздин федерацияны мен сыймыктанып отурдум. Биздин федерациядан Азиянын генеральный секретары биздин Кыргызстан Алимел Мырза Сатыбалдиев. Эми бул деген чынын айтканда бул баары тең биздин башкы секретарыбыз Кылыч Сарбагышевдин эмгеги да. Соңку мезгилде ушул Кылыч Сарбагышев кыргыз волейболунун эл аралык деңгээлине чыкты. Топ оюнда кызыктуу сүрөттө Шишкастан Азиретке кайра. Эмне болду? Кабылалуу топту төрт жолу кабылалуу болуп калды. Оюн тортуна кийип калды. Ооба, мына ушул волейбол өнүгүүсү федерация жалпы калыстар курамы дагы өтө чоң бир салым кошуп атат. Биздин калыстар курамы эл аралык деңгээлдеги калыстар бар. Ай, чыгарып берүү абдан сапатсыз болуп калды. Жөнөкөй, жөнөкөй жазгуру мына ушул жерде Нурбек Кожомберди уулу эгедир маанайы жок. Шестая зона постоянно у нас почему-то свободная. И это нападающий, конечно, видит все это и скидкой зарабатывает очко. Бердибек уулу Мурадил дагы бар эле. Мына ушул байланыштыруучунун келбей калганы абдан өкүнүчтүү болду. Анткени мен жогоруда да айттым, ушул мамлекеттик экзамендерден бошой албаптыр. Канча дагы алмаштыруучу өнөктөш керек, э? Алжан агай. Анткени ар бир учурда кандай чебер оюнчу болбосун, оюнда психология алчактан басымга учурап өзүн жоготпойсу мүмкүн. Туура айтасың. Бул эми аянттагы күрөш, бир эле физикалык, техникалык жактан күрөш эмес, бул психологиялык жактан дагы абдан чоң кармаш жүрөт. Элдин салкын кандуулугу, жигердүүлүгү, оюнда өзүн кармай билүүсү күчтүү болсо ошол команда дагы жеңишке жете алат. Волейбол командалык оюн, волейбол бул акылдын дагы оюн экендигин эстен чыгарбашыбыз керек. Ахтамов Санжар. Подача тоже у него сильная. Кошойган эле бул. Напая. Жанатан эле ушул
çıkarıp berdi atkarıp kerek bolçu. Gürgözmönü tura berdi. Okşoyt başkı koç. Ay ay ay. Osma yetişpe kaldı. 22-18 Hırmattu voleybol süyücüler Kırgızstan kurama komandası yaştar kurama hazır Özbekistan menen keskelip ончору Azret İlyas topту кабыл алууда абдан жакшы аракет кылып атат катасыз кабыл алуу бар бирок эмнегедир чабуул ишке ашпай атат вот сейчас заметил да улук опять шестая зона у нас была открытой постоянно либеро уходит в пятую зону почему-то а игрок который смотрит в первую зону он остается на месте шестая зона всегда открыта ну может быть надеяться что достанут передние мячи а, трос получился трос но скорее всего уже Кыргызстан смирился с поражением несмотря на это у нашей молодежной команды есть два выигрыша И это второй проигрыш получается. Ова. Екінші жеңіш, екі жеңілу. Бұны менен біз Қырғызстан командасы арқада емес, өте алдыда емес, қапыртода келе жатқанда. Вот, я только что говорил. Постоянно шестая зона открытая.